Касым Жомарт Токаев Отан ана монументине гүл чамбар койду. Мамлекет башчысы жана салтанаттуу иш чарага чогулган фронтовиктер, Оруктун эмгекчилери менен кайрымдуу казакстандыктар Улуу Ата Мекендик согуш жылдарында курман болгон жоокерлердин рухуна таазим кылып, аларды бир мүнөт үнсүз туруп эскеришти. Андан соң президенттик оркестр мамлекеттик гимнди аткарып, ардактуу кароолдун ротасы иш чаранын катышуучуларынын алдынан сап түзүп өттү. Касым Жомарт Токаев ардагерлерди Жеңиш күнү менен куттуктады. Эске сала кетсек, бүгүнкү күндө Казакстанда 148 согуштун ардагери бар. Бул тарих, тарихсыз эл жок. Бул күн эч качан унутулбай турган улуу тарыхый дата. Биздин казак жоокерлери Бауыржан Момуш уулу, Рахымжан Кошкарбаев, Талгат Бигелдинов, Алия Молдогулова, Маншук Маметова жана башкалар, алардын баардыгы жеңишке жетүүгө баа жеткис салым кошушкан. Олармен мактаныштымыз. Жыл сайын осы мереке бізге өте қуанышты мереке. Баардык казакстандыктарды ушул сонун майрам менен куттуктагым келет. Ден соолук, бакыт каалайм. Эң негизгиси, ошол коркунучтуу учур эч качан кайталанбасын. Биздин баатырлардын эрдиктери унутулбайт. Аман болсын жұртымыз, соғыс болмасын дейді.